Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кезектеги Москва шаарынан сатыла турган Део Матиз үлгүсүндөгү унааны тартып көргөзмөкчүбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Могу серебристый цветтеги унаа сатылат экен, туугандар. Мондай зимний резиналарда, шипованный, протекторлору аябай жакшы, штампованный диска, мындай колпачоктору менен диска жаңы коюлуптур. Ушул унааны бир катар азыр ичи сыртын сиздерге тартып көргөзөм, туугандар. Кузов аябай жакшы абалда, порогдор бүтүн, тешилген жерлери жок. Бир аз коррозия ала баштаптыр, бирок тешилген жерлери жок. Өзүңүздөр да байкап көрсөңүздөр болот, кузовдун абалы Москвада жүргөн Матиздерге салыштырмалуу аябай жакшы десе болот. Тешилген жерлери жок, порог целый, бир аз коррозия алган жерлери бар. Алдыңкы порогдор целый. Арткы эшигин дагы көргөзөйүн сиздерге. Унаа аябай жакшы абалда. Бул унаанын чыгарылган жылы 2005, объем 1, корейский сборка. Могу обшивкаларынан байкап көрсөңүздөр болот. Эки терезе көтөргүчү электрический, гидроусилитель бар, рульда ГУР бар. Пробеги 208 855 километр. Ээсинин айтуусу боюнча, пробег родной, туугандар. Торпедалардын абалы аябай жакшы, жарылган, чийилген жерлери жок, таза. Так, комплектациясы, так, кондиционер жок экен, бирок нештатный магнитофон орнотулган, LG дейт. Ушундай, туугандар. Салон аябай таза, чехолдор таза. Машинага отурганыңыздар деле билинет, аябай жакшы, приятный жыттанып турат. Абалы аябай жакшы десе болот. Ушул, туугандар, бул унаанын чыгарылган жылы, дагы бир жолу кайталап кетейин, 2005, пробег 208 000, баасы 115 000 рубль. Унаа метро Щелковскаяда турат, Сиреневый бульвар, дом 37де. Андыктан, туугандар, шашылыңыздар. Ээсинин байланыш номерин описанияга калтырып кетем. Андыктан чалып, байланышып алып кетсеңиздер болот. Шашылыңыздар, аябай шашылыш сатылат экен. Бүгүн эле продажага коюлду. Унаанын абалы өтө жакшы.